Инстаграмды бизнес аккаунтка өткөрүү үчүн Инстаграм ачабыз, жогорку жактагы үч сызыкчаны басабыз, андан кийин настройкиге киребиз. Настройкиден кийин аккаунтка киребиз. Өйдө жака, жогору жака көтөргөндө «Сменить тип аккаунта» деген бар, ошону басабыз. Мынакей, «Перейти на бизнес аккаунт», «Переключиться на личный аккаунт» дейт. Бизнес аккаунтту басабыз, «Перейти на бизнес аккаунт», «Переключиться». Мына ушинтип бизнес аккаунтка өтүп алдык. Айырмасы, функциялары көп болот. Жөнөкөй аккаунтка караганда бизнес аккаунтка өткөрүп алсаңыз, баягы сиздин кылып аткан бизнесиңизге тууралап, бизнести жылдыруу үчүн да булчу.